Артында турган проектти көрдүңөр. Түндүк 1 кичи району, бул жаңы Ош базарынын жанындагы ушул жерлер. Бүгүн, мисалы, 28, 27си болуп калды, туугандар. Жаңы жылга чейин, 31ине чейин ушул жерден квартира алып, эртең понедельник, 29уна чейинчи ойлонуп алат болчу элем, ушул жактан алып калышым керек дегендер алып жетишип калат. Толтура баасы көтөрүлүш ыктымалдуулугу болуп атат. Ошондуктан, туугандар, объект сдачага ключтары жакындаган сайын баасы көтөрүлө берет. 2026 бат күтө турган экспресс блоктор буларчы ортосунда берилет бат босого. Жаңы Ош базар бар, аэропортко баратканда жолдун сол жагында, объездныйга жетпей, ошол жерден, ушул домдордон 49 квадрат метрдеги однокомнатный квартираны бешинчи кабаттарда, туугандар, бир жети сегиз гана вариант калды. Ошону именно ушул менин клиенттерим, сиздерге гана буйрусун, 49 квадрат метрди 42 000 долларга гана сатууга чыгарып атат, туугандар. Ошон үчүн ойлонбостон, көп баягы ойлонуштун кереги жок, бул өтө эле скупка баасында болуп атат. Келип сразу жетишип алып калыңыздар. Далай квартира бар болчу, далай квартиранын баардыгы сатылып кетти, беш алты гана вариант калды бешинчи кабатында. Негизи домдор алты этаж болот.